Азыр мынау машина от алып турат да, туугандар. Бул машина боюнча өзүңүздөр жакшы билесиздер. Жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу авто сүйүүчүлөр, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн буюрса 16 число, 11 ай, 24 жыл, Бишкек убактысы түшкү саат 1 болду. Бишкек шаарынан жалпыңыздарга жалындуу ысык салам айтабыз. Так, Toyota Prius, 2011 жылы чыгарылган, 1.8 VVTi гибрид, хайбрид, туугандар. Бишкек шаарынан сатууга коюлду, срочно сатылып атат, туугандар. Буюрса базардагы бааларын өзүңүздөр жакшы билесиздер, 10 миң, 11 миң доллардын тегереги турат ушундай машиналар. Сайтта дагы ошондой. Бул автоунааны срочно сатам деп алып келди. Буюрса бизде продажада баасы боюнча биринчи айтып коеюн: 9500 доллар. Дагы бир 100 доллар, 200 доллар максимум сүйлөшсөк болот деп атат. Белый жемчуг экен. Азыр машина боюнча мен сиздерге по факту көргөзүп берейин. Оң жак капталы боюнча абсолютно таза, туугандар, бир жеринде царапина, вмятина көрбөй атам. Бамперлери таза, капоттун крышкасы таза и сол капталы боюнча дагы краскасы дагы таза деп атат. Мен мына жеринен байкап койдум, мынакей, көрдүңүздөрбү, родной окрас экен. Эми бул бампер самперлерди эми булар расходный материал. Анан мынау кемчилиги бар экен, муну сыртыны салып коесуздар, мобу ич жагы дагы сынып кетиптир, болбосо алмаштырып койсоңуздар дагы болот. Так, ветровиктер бар арт жактары. Эми ички салону боюнча көргөзөйүн. Баллондун протекторлору, зимний дөңгөлөгү жок, зимний дөңгөлөгү жок экен. Баллондун протекторлору бир 30-40% бар экен, алып эле сразу зимнийге которуп аласыздар. Ички салон боюнча полный электропакет, блокировка, разблокировка, домкратный сиденьясы домкратный экен. Бул жерде электрокүзгү. Учурда машина от алып турат. Бисмилля рахман рахим. Так, от алып турат, туугандар. Азыр айдап көрөйүнчү. Мынакей, жылып жөнөдү, тып тынч. Анан гибридтерди билесиздер, бул жерде бир 20-24 штук жанагы аккумуляторлары болот. Аккумулятору аябай жакшы экен. Бул жерден да 100% деп көргөзүп турат. Бассаң, кете берет экен монтип. Рульдары жеңил, жакшы. Тойотаны түшүнгөн адамдар өзүңүздөр жакшы билесиздер. Вообще сонун экен. Автомат коробка болот бул, чабылдатып айдап жүрө бересиздер. Так, мындай коеюн дагы, эми калган жагын дагы сиздерге көргөзүп коеюн. Так, келгенде парковканы басып коесуздар. Так, комплектация боюнча мультируль, кнопка старт стоп, бул жактары климат, кондиционер, печка, бул жакта спидометр электронный, полный бул жерден көрүп турасыздар батареянын акыбалдарын полностью. Бул жакта кармашкалары бар, мындай кичинекей подстаканник, подлокотник. Так, дагы эмнеси бар? Мына бул жакта очки салганга чехолдор кийгизилген, момундай сонун экен. Салон таптаза. Азыр эми арт жагын көргөзөйүн, анан багаж жагын көргөзөйүн. Алдын ачып туруң. Так, багаж жагы боюнча, багаж жагы да таптаза экен. Могу кандай ачылат эле? Так, полный заводской меткалар ордунда. Так, бул жагы да ордунда, заводской меткалары. Арт жактары полный заводской герметип, таптаза экен. Таблеткасы бар, домкрат, баллон ключ, бүт керектүү шаймандары бар. Так, жакшы. Эми бул жакта мотор боюнча, мотор жактары боюнча. Так, капоттун болттору мынакей. Азыр машина от алып турат, үнү угулуп атабы? Toyota 1.8 VVTi гибрид, аккумулятору. Так, мынау вин код боюнча текшере бересиздер. Мотор жагын бир катар жууп койсоңуздар болчу да экен. Так, көрдүңүздөр, туугандар. Буюрса баасы боюнча айттым, 9500 доллар, 100-200 доллар максимум сүйлөшсө болот. Срочно деп атат. 2011, 1.8 VVTi гибрид. Моторда, туугандар, автомат коробка, алты ступенчатый автомат коробка болот, туугандар. Бишкек шаары, жарнама боюнча келе бересиздер. Сиздерди да жакшынакай кылып ушул мечиттин алдынан тартып, эл менен бөлүшкөнгө даярбыз.